Жогорку жактагы президентибиздин жанында жүргөн акелерге кат. Ооба, аке, мен жөнөкөй баламын, а силерге үмүт менен карадым. Күтүү деген кыйындыгын билгенде ачпайт элем миллиондордун барагын. 3 жыл өттү, кыйын экен чынында. Миллиондорду калтырайын ырымда. Үмүт деген өчпөс эле жүрөктө, айта берем кылымдардан кылым. Өлкөм деген аке табам бир күнү, ачыла элек 10 гүлүмдүн бир гүлү. Жаштайымдан миллиондорду чапчыдым, билбейм бирок, мени кимдир сүйдүбү? Садыр абам угуп калса үнүмдү, дароо тартмак мойнумдагы жүгүмдү. 4 жыл өттү, а башкалар кайдыгер, жанып турган жүрөк деле түңүлдү.